Биз дүйнөгө конок болуп келгенбиз, кемчиликтүү пенде деген элденбиз. Бул дүйнөнүн кумарына кызыгып, байлык жыймай, адат кылып көнгөнбүз. Көпчүлүктүн түшүнүгү ушундай: алдасам дейт мүмкүндүктү учурбай. Өзүм эле болсом болду дегендер, акыретиң ойлосоңчу жутунбай. Болот эмне камап салды түрмөгө? Жерди сатпа деген үчүн жазабы? Иле салып эптеп эле бирдеме, кантип берди сот да ошол жазаны? Ээси өзү ээрин токуп, атына мингизгени чын турбайбы болотту. Болобу аны уурдады деп айтышка, закон кылып өзү тапкан жомокту? Чыгаргыла, чындыкты айтса камабай, өнөр эмне силер келди таламай? Булар үчүн соту жокпу Кудайдын? Болдугула элди күндө алдабай. Сатып жеген тамагынан аянып, үчөө жалгыз официантты сабашкан, ачык эле Ташиевке таянып, зулум кылса, жокпу ага ак мыйзам? Өзүнүкүн чаң жугузбай акташып, өзүлөрүн өзүлөрү макташып, чындыкты айткан жаш балдарды кестирип, куру бекер жалааларды чапташып, ачык эле элге душман турбайбы? Мен колдобойм, колдой албайм мындайды. Жага алданып айтпай койсок чындыкты, сени мени анда Кудай урбайбы? Кемпир Абад жерди берип бөлөкө, жаман көптү чынын айтсам, бул экөө ачык турган асманына кыргыздын салчудай го кара булут көлөкө. Белек кылып берип салып мекенди, ушул бийлик жылытабы чекеңди? Бүгүн жерди сатып жатса, билип кой, эртең сатат керек болсо бүт элди. Башын алган бабаларым илгери жерин берген чыккынчыны жок кылып. Азыр болсо бийлик такыр кирдеди, өз элине өзүлөрү кас чыгып. Калкып чыгат акыр деле калп деген, түбөлүктүү жашап калчу бар бекен? Түбү жаман кара ниеттик кылгандын кеңешип жүр келчү бийлик эл менен. Чындык өлбөй чыркырайт, акындарың бар болсо, жетет кыргыз максатка, жаратканым жар болсо. Урматтуу көрөрмандар, эгер сиздерге биздин бар чындыкты ыр кылып жеткизгенибиз жаккан болсо жана бизди колдойм десеңиздер, лайк басып, комментарий жазып, биздин Патреонго катталыңыздар.